İslam negизи, İslam илимдери жалпысынан эң чоң бөлүктөрү үчкө бөлүнөт. Эң биринчиси акида илими. Бул акида илим, бул идеологиялык илим болот дагы мусулмандын ишенимине байланыштуу нерселерди үйрөтөт. Мисалы, кудайлыкты үйрөтөт. Илахият. Кудай кандай болуш керек? Кандай болуш мүмкүн эмес? Анан Аллах Таалага мүмкүн болгон сыйфаттардын баарын ошол акида үйрөтөт. Анан пайгамбарлыкты үйрөтөт, ан-нубуат деп коёт. Кийин биз акылыбыз менен биле албаган кабарларды үйрөтөт. Пайгамбарыбыз жеткирген кабарларды үйрөтөт. Кыяматты, тозок кандай, бейиш кандай, булардын баарын эң биринчи илим акида илими үйрөтөт. Андан кийинки илим ислам. Биринчисин хадисте иман деп айтылат. Жибрил алейхиссалам пайгамбарыбызга келип, иман жөнүндө сурайт. Ошондо бул ишеним багытындагы илимди иман деп коебуз. Эми юридикалык жак бар, укуктук жак бар исламда. Ал нерсени биз ислам бөлүгү дейбиз же фикх бөлүгү дейбиз. Адам баласы түйүлдүк болуп түйүлгөндөн баштап ага бир канча укуктар важип болот, укуктарга ээ болот. Андан кийин төрөлгөндөн баштап өлгөнгө чейинки жашоосунун өкүмдөрүн камтыган илим бул фикх илими. Анан үчүнчүсү бул ихсан илими же тасавуф деп коебуз. Адамдын кулп мүнөзүн оңдой турган, жүрөктөрүнүн ооруларын айыктыра турган илим бул ихсан илими. Биз сиздер менен ошол экинчи илим фикх илимин үйрөнөбүз. Фикх илими негизинен өзүнчө мектептерге бөлүнөт. Ал мектептерде биз мазхаб деп атап коебуз. Мазхаб бул мектепте түшүнсөңөр болот. Эң биринчи мектеп ээлери мазхабты негиздегендер бул Абу Ханифа рахматуллах алейхи. Абу Ханифа бул имамул аалам деп коет, эң улуу имам. Анткени Абу Ханифа рахматуллах алейхи 800-жылы төрөлүп, 150-жылы өлгөн. Куфа шаарында жашаган. Андан кийин имам Малик жашаган. Малики мазхабынын негиздөөчүсү, бул Хижаз тарапта болгондагы, ал киши 93-жылы төрөлүп, 179-жылы өлгөн. Имам Маликтен бир имам Абу Ханифадан бир аз эле жаш имам Малик. Анан Мухаммад ибн Идрис аш-Шафии. Азыркы Палестинада төрөлгөн, 204-жылы өлгөн. 150-жылы төрөлүп, 204-жылы өлгөн. Анан Ахмад ибн Хамбал 164-жылы төрөлүп, 241-жылы өлөт. Булар Иракта болот. Бул мектептер өзүнчө калыптанып, кийин анан ислам дүйнөсүндө укуктук жакта ушул 3-4 мектеп бар. Булар кандай пайда болду? Эмнеге мусулмандар мындай ыдырап 4-кө бөлүнүп кетти? Булар өзүнчө ханафи болушту, булар шафи болушту, мусулмандардын биримдиги жок болуп кетти деген адамдар бар. Анан өздөрүнчө алар китеп жазганда, мисалы, китептин аты Сифату Салатун Наби саллаллаху алейхи ва саллям мин ат-такбир ила ат-таслим каннака тароха. Пайгамбарыбыздын намазынын сыпаттайбыз. Саламдан баштап, такбирден баштап саламга чейин. Сен пайгамбарыбызды көрүп тургандай деген китептер жазат мисалы. Китептер жазышат. Анан эстетсеңиз, сиз мисалы китепканага кирдиңиз, китеп сатып алганы. Бул жакта Ханафи мазхабы боюнча намаз деп атат. Бул жакта Шафи мазхабы боюнча кандай намаз окулат деп атат. Анан бир жерде пайгамбарыбыздын намазы дейт. Пайгамбарыбыздын намазынын сыпаттары дейт. Жүрөгүндө иманы бар, Куран-ы Каримди карманган, пайгамбарыбыздын сүннөтүн карманган адам кайсы китепти алат? Пайгамбарыбыз кандай намаз окуган деген китепти алат да. Бирок ошону алып туруп көп бир туугандарыбыз адашып баратат. Анткени бул китепти жазган авторлор эч кандай мазхабка карманбайт. Аларга хадис болсо хадисти алат, анан хадиске жараша жада калса имам Бухаридин хадистерин сахих даифте бөлүп ташташат. Жанагындай туура хадис, туура эмес хадисте бөлүп ташташат. Биз кайра өзүбүздүн мазхабтарга кайтышыбыз керек. Мазхабты карманмайынча илим бекем болбойт. Адашуудан аман калбайбыз. Эмнеге биз мазхабтарды карманабыз? Анткени мазхабтар негизи ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жеткирип келген динди түшүндүргөн нерсе. Алар айтышат, биздики эле туура, башкаларыкы туура эмес дейт. Анан биз Саляф Солих, бул үмөттүн Саляф Солихи эң биринчи сахабаларды такыба солих болгон сахабалардын жолун ээрчийбиз. Булар адашкан, акырын-акырын тамчылап отуруп, адашуу көбөйүп, көл болуп, алар адашууга кирип кеткен деп айтышат. Негизинен ушул азыркы талаш болуп аткан маселелердин баары сахабалардын учурунда дагы болгон.
Ошол заманда бир маселеде 2-3 ой болсо, пикир болсо, ошол 2-3 пикир барып анан мазхаптардын пикирлери болуп калган. Мисалы, 100 миң деген сахабалар болсо, алардын арасында эң чоң аалымдары аз эле 20га жакын болчу. Алардын эң аалымы факихи Абдулла ибн Масуд деген улуу сахаба болгон. Умар радиллаху анху мамлекетти чоңойткондон кийин мусулмандар көптөгөн жерлерди алгандан кийин Куфа деген шаар түптөйт. Куфа деген шаар ушул Шам жакта болот, азыркы Ирак жакта. Анан бул жактан римдиктер, перистер, түрктөр, индустар, арабтар, анан кыптейлер, египеттер барып бириккен бир жер болот. Ал жерде ушунчалык маданияттар көп болот, алардын маданияттары, дин түшүнүктөрү ар түрдүү болгондо жашоо аябай кайнап турган жер болот. Ошондой жерге ошончолук маселелерди чече ала турган эң аалымын Абдулла ибн Масудду Умар радиллаху анху жөнөтөт. Ал менен эле кошо 1400 сахаба барат Куфага аалымдардан. Анан Али радиллаху анху кийин халифалыкты Борбор шаарында ошол Куфага көчүрөт. Ошол Абдулла ибн Масудтан ким үйрөндү? Абдулла ибн Масудтан Ибрахим ан-Нахаи деген улуу табиин үйрөнөт. Ибрахим ан-Нахаиден Хаммад ибн Аби Сулейман деген Абу Ханифанын устазы. Хаммад ибн Аби Сулеймандан Абу Ханифа 18 жыл андан ажырабай илим алат. Кээбиркилер андан да көп жыл илим алат дейт. Качан устазы өтүп кеткенден кийин өзү тадриске отуруп, анан адамдарга сабак бере баштайт. Абу Ханифа рахматуллах алейхин пикири жөн жерден Абу Ханифа жок жерден чыгып калган жок. Өзүнө жараша, өзүнүн да күчтүү болгон устаздардан алган, сахабалардан алган, табииндерден алган. Анан Ханафи мазхабы калыптанып турат. Биз ошол Абу Ханифа рахматуллах алейхинин пикирин билдирген Ханафи мазхабка таандыкпыз Орто Азия. Ал эми акыйдада болсо Имам Матуридидин мектебине таандыкпыз. Биздин эң биринчи сабагыбыз намаз жөнүндө болот. Ошондуктан намаздан баштайбыз. Бисмилла. Намаз деген сөз арабчада ас-сала. Салат деген сөз намаз. Тилдеги мааниси дуа дегенди билдирет. Мисалы, Куран-ы Каримде айтылат: "Аузу биллахи минаш-шайтанир-раджим ва салли алейхим инна салатака саканул лахум". Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Аллах айтат: "Аларга дуа кыл. Сенин дуаң алар үчүн тынчтык" дейт мусулмандар үчүн. Бул жерде сала деген сөз же дуа болот, анан пайгамбарга салават деген сөз дагы дуа деген мааниде. Эми терминдик мааниси кандай? Терминдик мааниси аль-фаалул махсусатул муфтатиха бит-такбир аль-мухтатима бит-таслим. Такбир менен башталган, таслим салам менен бүткөн өзгөчө бир кыймыл аракеттер жана сөздөр намаз деп аталат. Бул аныктамасы болду. Намаздын түрлөрү. Намаз жалпылай 3 бөлүнөт. Биринчи түрү намаз парз болгон намаздар бар. Парздык 2 түрдө болот. Фардул айн дейт, ар бир момун мусулман, балагатка жеткен акыл эси толук момун мусулман аткарууга тийиш болгон фарз фардул айн. Намаздын фардул айн намазы бар. Ал ар бир мусулман балагатка жетсе, акыл эси толук болсо, 5 маал намаз кылуусу ошол фардул айн намаздар. 5 маал намаз биз билген. Багымдатын 2 рекети, 2 рекет парзы, пешиндин 4 рекет парзы, асырдын 4 рекет парзы, Шамдын 3 рекет парзы, Куптандын 4 рекет парзы. Бул фардул айн болду. Парз экиге бөлүнүп, фардул айн болду, кийин фардул кифая деп коёт. Фардул кифая деген намаздар негизи фардул кифая бир канча эл болсо, мисалы коом болсо, ошолордун бири экөөсү ушул нерсени аткарса, башкаларына милдет түшүп калат. Эгер эч ким иси аткарбай койсо, мусулмандын ошол коому, анда баары күнөөкөр болот. Ушул нерсени фардул кифая дейбиз. Бул мисалы жаназа. Ар бирөө үчүн милдетпи? Жок, бир топ үчүн. Бир канчасы эгер окуса, калгандары күнөөкөр болбойт. Эгер эч ким окуй албай калса, анда баары күнөөкөр болот. Ушуну фардул айн дейт. Демек намаздын түрлөрү. Биринчиси фарз экен, фарзы кифая деген жаназа намазы мисалы, фардул айн деген 5 маал намаз. Андан кийинки түрү важип намаздар. Важип намаздар да 2 түрдө болот. Күндө аткарылуучу важип намаздар бар. Бул мисалы бизде витр намазы, куптандан кийинки окулган 3 рекет витр намазы важип намаз.
Anan kebirki uçurlarda özgüçü bir marekege baylanıştı atkarılgan vacip namazlar var. Al ayt namazları. Ayt namazında misalı oruz ayıtta, kurban ayıtta okulçu bizim namazımız vacip namaz. Kebirkiler uşul ayt namazga barat, birok misalı cumağa barbaydı. Kebirkiler cumağa barsa 5 mal okubaydı. Uşul uşuların barından ayt namazdan dağı bekemirek talap kılıngan bol albette 5 mal namaz. Üçüncü türü emi sünnet namazlar. Sizler bilgen deyle sünnet öz ekiye bölünöt. Sunanul huda, sunanul zavayit dep. Sunanul huda degendi hidayat, dindegi sünnet deyibiz. Ce sunna muhakkada, bekem sünnet deyibiz. Sunna huda, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ibadat katarı, daima kılgan sünnetü, bu muhakkat, bekem sünnet. Kebirde taştagan, birok daima kılığa kılgan je başka birölördü kılığa үгүттөгөн sünnettör sunatul huda деп коёт. Sunna muakkada. Namazlardan kaysılar misal болот desek, bardık 5 mal namazga koşulup okulgan namazlar sunnatul huda. Bağımdat namazın 2 rekat sünneti. Peşin namazın 4 rekat sünneti. Peşin namazın 2 rekat farzdan кийинки sünneti. Mağrib namazının, Şam namazının iki reket sünneti, anan Kuptan namazının iki reket sünneti. Bunların bağırı bekem sünnet olup esepteledi. Anan bekem sünnettörden, bekem emes sünnettör, sunna goyru muhakkada bulup, alar kaysı desek, misalı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde misalı, bayna kulli adan eyni solatun, ar bir azanın ortosu, iki azanın ortosuna namaz degen hadisi var. İki azan bu yerde azan, andan kin kamat. Azandan kin, kamatka çeyin namaz okuş, sünnet bulutta. Küçtüğü sünnet mi? Yok. Bekem sünnet emes, bu alsızırak sünnet. Oşunluktan kevir ki bir tuğandarız, asır namazında, misal asırda azan ayıtı turuyla daro namaz okuyuz da. Oşonun ortosunda 4 rekat namaz okşat oşol bekem emes sünnet bolup esептелет. Же Куптан namazında Куптанга азан айтылгандан кийин фарзына чейинки окулган 4 рекат ошол сүннөттөр бекем эмес сүннөт. Эми раватив эмес дагы 5 маал намазга кошулбаган сүннөттөргө духа намазы кирет, тахаджуд намазы кирет, анан жанагы мечитке киргенде мечит акысы Tahiyyatul Mescid namazı kiret. Bunların bağırı canağı 5 mal namaz menin çok okulbağın sünnetleri olu esirtiler. Biz namazdı, azı namazın türlerini öttük. Parz namazlar bulut eken, vacip namazlar bulut eken, sünnet namazlar bulut eken. Yemi namaz akısında namaza kızıktırıp Kur'an-ı Kerim'de, hadiste kanday nesil aytılgan. Birinci, Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad aflahal mu'minun ellezine hum fi salatihim khashi'un. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'den El-Mu'minun suresinin 1. 2. ayetinden mi dedi? Kad aflahal mu'minun. Mu'minun mu'min Müslümanlar. Kad degen bekemdö manisine aytılat. Kad aflaha. Alar iflah jeñişke jetti deydi. Falah degen sözünün manisini bilip alalı. Biz hazır misalı uğağız, azamda uğağız, kamatta uğağız misalı hayyalel falah debi. Al, iyilike jetkendir. İmam An-Nasafi özünün tafsirinde uşul falah degen sözünü mınay dep kotorot. Mınay dep şarttaydı. Yeñsegen nersege jetü, jaman körgön nersesinden kutuluunu falah dep koyot eken. Momun Müslümanlar beyişten seyit. Allah Teala'nın cemalına bölünüp, Allah Teala'nın körüğünü seyit. Allah Teala'nın razıçılığını seyit. Demek, kadafilehel mu'minun. Momun Müslümanlar yengsegenine yetişti deyip. Kimdir? Alar ellezine hum, alar fi salatihim. Özlerinin namazlarında hoşi'un, korku bokuşkanlar. Uşul huşu, ana huşu degen söz var. Misalı Arap dilinde biz namaza huşu men okuyuz de koyuruz. Manisi kanday. Manisi namazdan başka nesiminin alek bolbo namazda. İbadattan başka nesiminin alek bolbo onu huşu deyip. Kim eğer namazı noşunday okusa, namazga gönül burup okusa, al iyilike cedet deydi. Eñsegenine cedet deydi inşallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisi var. İmam Nasafi'de bunu da aytat. Tafsirde Halakallahu el cenne faqala laha takallami. Allah Teala beyişte yarattı. Anan beyişke söyle de baytı.
Анан бейиш айтат: "Факалат кадафлахул муъминун салатан". 3 жол айтып тур. Момун мусулмандар ийгиликке жетти. Момун мусулмандар ийгиликке жетти. Момун мусулмандар ийгиликке жетти. Ана харамун ала кулли бахилин мурро. Ал эми мен ар бир сараң жана эл көрсүндүк менен кылган адамга араммын дейт. Намазды эгер адам эл көрсүндүк кылып окуса, рия деп коёбуз, рия үчүн окуса, анда анын соолу жок болот. Анын ибадаты Аллах үчүн болбой калат мисалы. Эми сараң деп жатат. Сараң ким? Сараң өзү негизи ибадат байлык менен же дене менен болот. Байлык болгон ибадат бул садака берүү, зекет берүү. Сараң болду, садакасын бербесе, зекет бербесе, анан намаз окуса, намазды эл үчүн окуса, алар үчүн мен арам болдум деп айтат. Бейиш. Демек эң негизги пайдасы бул адамдын акыретте ийгиликтүү болуусуна, Аллах тааланын ыраазычылыгына жетүүсүнө себеп болот экен намаз. Анан экинчи айырмасы бул намаздын экинчи артыкчылыгы намаз ыймандын аламаты, ыймандын белгиси. Ыймандуу адам гана намаз окуйт. Аллах үчүн ыймандуу адам намаз окуйт. Аллах таала Куран Керимде айтат: "Аузу биллахи ва акиму ссалата ва ла такуну миналь мушрикин". Намаз окугула. Мушриктерден болбогула дейт Аллах таала. Бул жерде буйрук ыңгайы менен айтылат. Намаз окугула, мушриктерден болбогула. Демек намаз окугандар мушриктерге окшош болот экен. Анткени Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде айтат: "Бейна ар-раджулу валь куфри тарку ссала". Адам менен капырлыктын айырмасы намазды таштоодо. Адам менен капырлыктын же мусулман менен капырдын айырмасы намазды таштоодо. Ушул хадистин сырткы мааниси намаз окуган адам капыр деп атат да. Ошондон улам мисалы үч неги жана три основы деген акыйда китептер бар да. Фаузан же башка бирөөлөр жазган мисалы. Ошолордун китебинде намаз бул ыймандын негизи дейт, ыймандын түркүгү дейт. Ошол исламга канчалык туура келет? Намаз окуган адам ким? Намаз окуган адам Аллах Таалага ишенип туруп, бирок Алланын буйругун аткарбаган адам. Алланын буйругун аткарбаган адам күнөөкөр адам. Күнөө адам эгер күнөө кылса, исламдан күнөө мусулманды чыгарабы, чыгарбайбы деген маселе бар. Мусулман үч түрдүү болушу мүмкүн. Биринчиси күнөө кылбаган мусулман болушу мүмкүн. Алар өлсө бейиште болот. Экинчиси күнөө кылган мусулман, бирок өлөргө чейин тоба кылып кеткен мусулмандар. Алар да бейиште болот. Үчүнчүсү мусулман, бирок күнөө кылган, анан тоба кылбай өлүшкөн. Булар Аллах тааланын каалоосунда дейбиз. Кааласа бейишке киргизет, фазилети менен, кааласа тозокто азаптайт адилеттүүлүгү менен. Ушул жерде биз ыйман менен амалды эки бөлүп карайбыз. Хавариждердин акыйдасы ушундай. Хавариж деген Али радиулланга каршы чыккан тайпа болот. Бул өзүнчө акыйдада үйрөнүп алсаңар, алар ким эгер чоң күнөө кылса динден чыгып кетет дешет. Ошондуктан эгер сизге бирөө келип, каза намазды окубай эле кой, эгер атайлап намаз окубай жүргөн болсоң мурун, негизде мурун намаз окуган эмес болсоң, азыр намаз окуй баштасаң, мурунку намаздарыңды каза кылбай эле койсоң болот дешет. Бул сөздүн төркүнү мурун сен капыр элең. Капыр намазды окубай, тоба кылгандан кийин кайра мусулман болот. Сен жаң мусулманга кирдиң деген мааниде болот. Бул андан дагы жаманыраак маани мисалы. Ал эми биз билебиз, адам эгер өмүрүндө бир жолу чын ыклас менен жүрөгүндө Аллах тааланы таанып, Аллах тааланы ынап, Аллах тааланы кабыл кылып, моюнсунуп, тили менен ошону тастыктаса мусулман. Кудай Алладан башка кудай жок, Мухаммад анын кулу жана элчиси саллаллаху алейхи ва саллям десе мусулман деп билебиз. Ал эми андан кийин амал кылабы, кылбайбы, ал Аллах тааланын ырайымында же Аллах тааланын адилеттүүлүгүндө. Бирок сөзсүз күнөөлөр ыйманга таасир этиши мүмкүн. Күнөөнүн көптүгүнөн ыймандан ажырап калышы мүмкүн. Бирок биз ыйман менен амалды бир карабайбыз. Анткени Аллах таала Куран Керимде ыйман келтиргендер жана жакшы амал кылгандар деп дайыма экөөнү эки бөлөк бөлүп айтат. Айтор көп негизи имам Абул Касым аль-Хаким Самарканди 339-жылы өлгөн бул киши Самаркандта. Ошол киши айтат: "Бардык күнөө капырлык эмес. Бардык күнөө бул капырлык бул күнөө, бирок бардык күнөө капырлык эмес" дейт. Капырлык кылым бул күнөө да, Аллах таала баш ийбестик. Ал эми Аллах таала баш ийбей койсо эле капыр болуп калбайт деп атат да, ыйман негизинде. Эми ыйман бул итаат, Аллага баш ийүү.
Бирок бардык эле итаат ыйман эмес. Ошондо намаз бул итаат. Бирок намаз бул ыймандын өзү эмес. Ыйман башка, намаз башка. Дагы бир нерсе намаздын, демек намаз ыймандын белгиси экен. Ыймандуу болгондуктан адам намаз окуйт. Эми жанагы пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Байна ражулу валь куфр ва байна ражулу валь куфри тарку сала". Адам менен капырдын айырмасы намазды таштоодо дегенди кандай түшүнөбүз? Бул жерде толук мусулман деп түшүнөбүз. Толук мусулман деп түшүнөбүз. Ал эми намазды таштабаса, ал мусулман болбой, ал мусулман, бирок ошол капырларга окшош мусулман болуп калат. Капыр болбойт. Эми дагы бирөөсү намаз менен адам Аллах Тааланы эстейт. Аллах Таала айтат: "Аузу билля ва акимус салата ли зикри". Тоха сүрөсүнүн 14-чү аятында: "Сен мени эстеш үчүн намазыңды оку" дейт. Аллах Тааланы эстөө деген эмне? Аллах Тааланы эстөө деген бул жүрөккө тынчтык алып келүү, кыйынчылыктан чыгуу. Анткени Куран-ы Керимде Аллах Таала айтат: "Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Аллазина аману ва татмаинну кулубухум би зикрилла". Ыйман келтиргендер жана алардын жүрөгү Алланы эстөө менен гана тынч алат. "Ала би зикриллахи татмаинну кулуб". Аллах Тааланы эстөө менен гана жүрөк тынч албайбы деген аят бар. Демек тынчтык башка эч нерседе жок экен. Тынчтык ошол сага кыжалаттыкты салган ким болсо, ошого башка калкаласаң тынчтык табасың. Сенин жашооңдогу кыйынчылыктын баарын Аллах Таала сага берип атат. Андан Аллах Таалага гана качып кутулбасаң, кыйынчылыктан кутула албайсың. Ошондуктан намаз бул Аллах Тааланы эстөөнүн бир белгиси экен. Дагы намаз деген күнөөлөрдү жоюйт. Жакшылык амалдар анткени күнөөлөрдү жоюйт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн хадисин айтат: "Ара'айтум лау анна нахран би баби ахадикум ягтасилу фихи кулле яумин хамса маррат". Карабайсыңар, эгер силердин бирөөңөрдүн үйүнүн астында дарья акса, анан ошол дарыяда 5 маал жуунса, "Хал ябка мин даранихи шейун", анын денесинде бир кир калабы деп сурайт пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Колу сахабалар жооп берет: "Ла ябка мин даранихи шейун", анын денесинде эч кандай кир калбайт деп жооп беришет. Кала пайгамбар айтат: "Фазалка масалу салаватил хамс ямхуллаху бихиннал хатая". Ошол сыяктуу намаз. Намаз менен Аллах Таала адамдардын күнөөлөрүн өчүрөт дейт. Күнөө кылдыңбы, намазга шашылыш керек экен. Анткени намаз мукаффирату зунуб, күнөөлөрдү жуучу нерсе. Мейишке кирүүнүн себеби намазда. Ооба, биз кандай гана нерсе кылбайлы, ал Аллах Тааланын жаратуусу менен болот. Ибадат кылсаң дагы Аллах Таала ошол нерсени сага жаратып берет. Капырлык, Кудай сактасын, күнөө кылсаң дагы Аллах Таала күнөөнү жаратып берет. Жараткан Аллах Таала, тандаган адам. Бирок Аллах Таала ким намаз окуса, аны бейишке киргизем деген убадасы бар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Хамсу салаватин катабахунналлаху алал ибад". 5 маал намазды Аллах Таала пенделерине парз кылды. "Фаман жаа бихинна лам юдайя минху истигфафа би хаккихинна". Ким эгер аларды аткарса, Аллах Таала алардын адамдын намазын, адамдын эмгегин жок кылбайт дейт. Жоготпойт. "Кана лаху индаллахи ахдун ан юдхилахул жанна". Намаз окуган адамдын адамда Аллах Тааланын убадасы бар. Бейишке киргизем деген убадасы бар. "Ва ман лам яти бихинна", ал эми ким эгер аларды аткарбаса 5 маал намазды, "фалайса лаху индаллахи ахдун", ал адамда Аллах Тааланын убадасы жок дейт. Бирөө намаз окубай калды, бирок мусулман. Эмне болот? "Иншаа азабаху ва иншаа адхалахул жанната". Каалас Аллах Таала азаптайт намаз окуган адамды, каалас Аллах Таала бейишке киргизет. Бул жерде дагы, бул хадисте дагы биз намаз ыймандын түркү эмес экен, намаз ыймандын нуру мөмөсү экенин билип атабыз. Анан эч кимибиз ойлобойлу да биз жакшы амал менен, мына мен намаз окуп атамын, эми бардык нерсени бажардым, эми Аллах Таала мага бейиш бериш керек деп ойлоп албайлы. Анткени эч ким эч нерсе Аллах Тааланын милдеттүү кыла албайт. Өзүнө өзү милдет кылбаса эле, өзүнө өзү убада бербесе эле эч ким аны милдет кыла албайт. Анткени
Бул мамиле бир тараптуу мамиле да. Мисалы сен бир нерсе сатып алсаң, анын акчасын бересиң, ал буюм берет сага. Бул эки тараптуу мамиле. Бирок ибадат маселесинде бир эле тараптуу. Сенен эч нерсе чыккан жок. Аллах Таала эле сага берип атат. Аллах Таала сенин жүрөгүңдү ачты, ыйманың бекем болду. Аллах Таала сенин жүрөгүңдү ачты, намазга турдуң, дараталы намаз окудуң. Аллах Таала сага күч кубат берди. Ошол Аллаху Акбар деп колумду көтөрүп такбир айтышыңа Аллах Таала күч жаратып берет. Эгер Аллах Таала ошону жаратып бербей койсо, анда эч нерсе калбайсың. Канча гана Аллах Тааланын нийматтарын шүгүр кылып аракет кылба, ордуна бир нерсе берем деп. Эч нерсе бере албайсың, Аллах Таала сага аны жаратып бербесе. Ошондуктан биз намазды бир тараптуу деп түшүнөлү. Эч кимибиз амалыбыз менен бешке кирбейбиз, Аллах Тааланын ырайымы менен киребиз. Аллах Таала ырайымы менен бизге намазды жаратты. Ошо намаз тандасак, намаз жаратып берди, бизге хидаят берди. Бирөөлөр себеп кылып мечитке келгенибизге себеп кылды. Булардын баары Аллах Тааланын ырайымы. Ошондо бир эле тараптуу болот экен. Аллах Таала айтып атат: "Сен намаз оку, ошо ниет кылып, ошону танда. Мен сага жаратып берейин, намаз окугандан кийин мен сага бейишти берейин" деп убадалап жатат өзүнө өзү. Намаздын жалпылай маанилери ушундай. Эми жума намазынын фазилети боюнча айта турган болсок, мисалы, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Мен игтисаля яума жума", ким эгер жума күнү дарат алса. Эми гусул алса. Күн динибизде биринчи түндөн башталат да. Төртүнчү күндүн шамы Шам убактысы жума күндүн биринчи күнү. Ошондо төртүнчү күнү, бейшемби күнүн түнү гусул алынат. Же ошол күнү жуманын күнү башталат. Эгер ким жума күнү гусул алса, ва лабиса мин ахсани сиябихи, жана эң жакшы кийимдеринен кийсе, ва масса мин тайбин, жана жипар жит севинсе, ин кана индаху, эгер анда бар болсо албетте, фума атал жумаата, анан жума намазына келсе, фалам ятахатта анаакан нас, адамдардын мойнунан секирбесе, аттап-аттап өтпөсө, сумма соллар ма катаба Аллаху ле, анан Аллах Таала парз кылган нерсени аткарса дейт, намаз окуса эки ракет жума намазды. Сумма ансата иза хаража имамуху, жана имам чыгып хутба кылганда унчукпай турса, хатта яфруга мин салатихи, намазынан бүтмөйүнчө унчукпаса, кана кафаратан лима байнаха ва байна жумаати аллати каблаха, анда бул жума менен ага чейинки жуманын ортосунда кылган күнөөлөрүнө кафарат болот. Күнөөлөрүн жуучу болот. Ушул хадисте биз Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям момун мусулманды адепке үйрөтүп жатканын билебиз. Анткени эмнеге адам жуунуп атат бул жерде? Башка адамдарга ыза жеткирип койбосун деп. Тил менен зыян келтирсе, кол менен зыян келтирсе билебиз биз ыза жеткирет. Бирок ал менен эле эмес, жөн эле жагымсыз болуп турса да ыза жетиши мүмкүн экен. Жытынан мисалы, же кабагын бүркөп карагандан мусулманда ушул нерселер жок болуш керек. Намазга турганда ушундай жупуну туруш керек, Аллах Таалага жалдырап туруш керек. Анан келсе ийип, Аллах Таалага бир адалжение кылып аткандай турса, болбой калат мисалы. Ошондой сыяктуу жумага жуунуп барып, эң жакшы көйнөгүн кийип барып мисалы, башкаларга жагымдуу көрүнүш үчүн, анан жыпар жыт севинип эгер бар болсо, барганда адамдардын мойнунан аттап-аттап өтпөстөн жеткен жерине, эгер эл көп болсо ошол жерде отуруп мисалы, кээ биркилер бар намаздын башында башка бирөөлөрдү аттап-аттап келип туруп эң биринчи сапка отурат дагы, намаз окуп бүткөндөн кийин элдер туруп сүннөт окуп атса, анан зикир кылып сүннөт окуп баштаганда кайра чыгып кетишет. Ошол жерге барып отурса болот дейт эртеңечи мисалы. Бирок ушулардын баары пайгамбарыбыз үйрөткөн адеп акылакка каршы келип атат. Демек жуманын сүннөтү эмне экен? Имам чыкканда унчукпай отуруу. Имам чыкканда тике туруп алып, хутба кылып атса бири бирин карап, же телефон чукулап, булардын баары абас. Фыкх китептерде иншаллах өтөбүз, жада калса астында турган ташты минтип оодарып ойногон күнөө болуп эсептелет. Имам сүйлөп аткан учурда. А бизде эмне дейт? Баян болуп атса же башка нерсе болуп атса келип туруп эки ракет тахияны мечитте окуйт мисалы. Булардын баары негизи имам минбарга чыкканда намаз окутуш керек болот. Эгер кимде ким ушундай кылып жума намазына барып окуган болсо, анда мурунку жума менен ушул жуманын ортосундагы күнөөлөрү кечирилет дейт. Бул күнөөлөр албетте кичинекей күнөөлөр болсо. Эми намаз окубагандарга кандай коркунучтар бар? Аллах Таала Куран Каримде айтат: "Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Фавайлул лил мусаллин аллазина хум ан салатихим сахун". Бул Маун сүрөсү. Фавайлул лил мусаллин. Намаз окугандарга
Karsanızlar gönüllü namaz okuğan emes. Namaz okuğandarga azap bolsun deyit Allah Taala. Namaz okuğandarga azap bolsun. Kanday namaz okuğandarga? Özlerinin namazlarında kapilet bol okuğandarga. Uşul jerde bu İmam An-Nasafi özünün tafsirinde bunday deyip aytat da, köngül bunday bekem köngül burbay namaz okuğandarga deyip aytat da bu jerde. Bu kanday namaz dese, namazın ubaqtısı kirdi, daro namazga şaşılbay, anan keçi namaz çıkıp baratkanda koyayım, koyayım dep öz ubağında okuğan namazlarda aytat dedi. A okuyla ötkörüp jürgenlerge kanday çoğ misal azap turalı, oşonu korkutat da öz ubağında. Öz ubağında okudu, birok köngül burbastan, başka işlerin koyup koybostan, köngül mınday ubaq çıkıp ketet, dağın ubaq bar dep anan çıkardı okup koydu, oşolorgo azap bolsun dedi. Abdullah ibn Abbas şunday dep tafsirlegen eken. Kimge namaz farz bolot? Müslümanga. Kapır min namaz okusa dağın alga farz emes, andan ötpöyt, soğup tappayt. Akıl estüügü, akıl estüüsü toluk boluş kerek. Akıl estüü degende mınday esi köp, esi az, akıllı degen mayında emes, jaman jakşını ılgap kaldığı oşogo namaz farz bolot. Anan balagатка жеткенге. Balagatka erkek bala tüşür körgöndö jetet, ayal kişi ayız körgöndö jetet, jıldar, jaştar ar türdü, negizinen oşul alamattar bolso, tüşür körgön momentten baştap, oşul ubaktan baştap, barıp, usul alıp gelip namazdı baştaş kerek. Oşo tüşür körgön uçurdan kiyin, eki inine, eki perişte oturat dağı, bardık, ar bir kılgan amalın jazat, ar bir taştağın kadamın jazat, ar bir sülügön sözün jazat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünün hadisinde bunu deyit, İbn-i Umar rivayet kılgan, murru evladakum bis salah. Baldarınarga namaz okuğunu buyruğula. Vahum abnau sab'a sinin, alar 7 yaş kezinde deyit. Vadribuhum aliha, vahum abnau 10 sinin. Alemi 10 yaşar bulgundu, namaz oku deyip alardı uğruğula deyip atat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kitaplarda gelet, bala 12 yaşından erkek bala, kız 9 yaşından namaz oku baştayıp. Эми адатта балагатка жетет дейт. Эми бул жерде намаз өзү жаш балага парз болбосо, Аллах эми пайгамбарыбыз эмнеге аларды урушкула деп буйруп атат? Парз болбогондугу үчүн ур деген сөздүн мааниси бул жерде мындай сүр көрсөт деген сөз. Ар бир кылган ишиңе эртең жооп бересиң. Мына азыр намаз окуп айтасың, мен урсам жагалы сага. Жакпайт. Ошондой сыяктуу, эгер чоңойгондо балагатка жеткенде намаз окуп алсаң, Аллах Тааланын азабы бар деген түшүнүк кириш керек. 7 жашында үйрөтүп баштайт, 10 жашта коркутуп баштайт. Азыр бизде бир туугандар ушундай болуп кеткен, Куранды кичинекей балага урушуп үйрөтпөш керек, чоңойгондо Куранды көргүсү келбей калат дейт да. Биз билген каракелердин баары кичинекейинде эле устазынан коркуп эле, ата-энесинен коркуп эле Куран жаттаган. Хашат ибн Абидинде кичинекей баланы Куран окуу деп урушуп үйрөтсө уруксат дейт. Албетте ата ал жерде мындай азапташ үчүн урбайт. Негизде Куран урбайт, жөн эле сүр көрсөтөт. Окубасаң, жаттабасаң урушам деп мисалы. Урган албетте арам. Жаш баланы негизи ачуусу келип урса арам. Бирок тарбия иретинде урса, анда шарият уруксат берет. Кандай учурда тарбия иретинде урат? Мен азыр буну урушсам, кичине чуук менен же кичине уруп койсом, бул түшүнөт катасын деген ой болсо, анда тарбияласа болот да. Анын ачуусу келип эле баладан жинин чыгарып болсо, ал албетте арам. Ошондо биздикилер азыр мисалы биздин коомдо ушундай түшүнүк баштады. Кичинекейинде каалаганын кылып алсын. Кичинекей балдар мисалы кыздарына жолук тагынтпайт. Эмнеге десе фарз эмес го, чоңойгондо айыз келгенде тагат дейт. Айыз келгенде эч качан такпайт. Башында 7 жаштан ушул эме 10 жаштан тагып баштабаса айыз келгенде такпайт ага. Же айтышат азыр кичинекейинде лак коюп мисалы шарятта туура эмес арам нерселерди кылып лак коюп алса намаз окуйт барыбир. Ошонун кийин кызы кеткенден кийин анан койбой калат дейт. Бул такыр туура эмес. Түшүнүк да эмнеге? Анткени Аллах Таала коюп койгон үкүмдөр бар. Арам нерсе бар, жашы жетүү жете элекпи жолгонго болбойт. Адал нерсе бар, ал эч качан арам болуп калбайт. Ошол арамды арамдай билип, кичинекейинен жүрөгүндө ошону жек көрүү болуш керек. Бир сыйра көрүп алсаң, анан кийин жек көрүү деген болбойт. Ошон үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дуасы ушундай. Мисалы Пайгамбар күнүн дейт. Аллахумма, о Аллахым, хаббиб илейна иль-иман ва зайинху фи кулубина. О Аллахым, бизге иманды сүйдүр.
жана жүрөгүбүзгө ошол иманды кооз көрсөт дейт да. Ва каррих илейнал куфр ва фусук ва исян. Ал эми бизге капырлыкты, эки жүздүүлүктү, ширкти жаман көрсөт жүрөгүбүзгө. Ва жаалем мен рашидин. Бизди туура жолдо жүргөндөрдөн кыл дейт. Маселе ал намаз окуду, окуду, лак койду, коюу да эмес да. Маселе жүрөгүндө арамды жаман көрүү. Жүрөгүндө фарзды милдеттеп билип, ошону аткаруу, аткарбаса азап күтөт экенин билүү. Бул нерсени жаш бала кичинекейинен билиш керек. Чоңоюп кетсе, нафсисин тарбиялаш кыйыныраак болуп калат. Чоңоюп кетсе, нафсисин тарбиялаш өтө кыйын болот. Ошондуктан Пайгамбарыбыз бул жерде айтып атат. 7 жашында намаз үйрөткүлө, 10 жашта урушу баштагыла намаз окуу деп, э? Урушуп баштагыла дегенде фарз эмес, эмнеге урушабыз деши мүмкүн да, фарз эмес, бирок сен ошого тарбиялайсың, үйрөтөсүң. وإذا زوج أحدكم خادمه عبده أو وشكن فلا ينظر إلى ما دون السرة وفوق رقبة بو жерде пайгамбарыбыз аврат жөнүндө айтып кеттир. Ха, ва фарику байнахум фил мададжи жана аларды төшөктөрдө бөлүп-бөлүп койгулар деп атат. Бул жерде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кыз менен кыз анын балдары болгон болсо, кыз баланын балдары болгон болсо, аларды ушул балага жетер учурда төшөктөрүн бөлүш керек. Башка-башка бөлмөлөрдө жатыш керек болот. Суроолоруңуз бар болсо берсеңиздер болот. Иншаалла бул жерде азыр Дараттан эргинки сабакта Дараттан баштайбыз. Китеп негизинен Ханафи мазхабында айтылат. Анан атайын бир эски Туроси китепти алган жокпуз. Албетте аны карайбыз, окуйбуз, бирок бул жерде сиздер менен мындай жеңилрээк болуш үчүн эң негизги нерселерди мындай өзүбүздүн тилибиз менен айта беребиз буюрса. Аллахым баарыңыздарга ыраазы болсун, баарыбызга пайдалуу илим болсун, илим берсин.